Кочон Палбан ушул үйдө конокто экен. Кабылдайбыз. Кандайсыз? Жакшы, ассалам алейкум. Жакшысыңарбы? Отурасыңарбы, жакшы? Эрежесин отурам. Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга чейин өткөн пайгамбарлар, сахабаларга, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн муктарына жана сахабалардын үй бүлөсүнө багыштап, ошолордун катарында ушу абабыздын, чоң апабыздын арбайларына багыштап, Аллахым, жобобуз менен чоң апабыз жаткан жерин жаннат, акыреттерин набат, караңгыларын жарык кылгайсың. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Аллаху акбар. Мындар келип атабы? Келип бүтүп таап алды. Эртең улакта чаап аласың, мынау неме келбей калгандар дагы болуп калган. Туурабы? Саадыңызбы? Капчыкка. Мына Ажар ниет менен ошо атаңызга баш берип атасыз, ушу эртеңки мааракеси эми ушу жакшы, эсен аман өтүп, тынч, ушу көңүлүңүз жакшы болуп өтүп кетсин, эсен аман. Силерден сураныч, таза өтүшкө баардыгыңар салымыңарды кошуп Кудай кааласа, кошобуз. таза сайып берейин. Айтабыз. Баардыгы таза болуп атат, мен бузсам иш өлөт. Тегиңизге Жок, бербейм. анча бир мага түшкөн уруксат бер. Тынчтык басыр, мен Аллаху акбар. Дагы улак чыгарып берсең, чыгарып берем. Болду, болду. Эме, төөдөн канча болуп атат? Төөдөн. Sorunlar дейди. Төөдөн азыр 10ду алдым эле. Так, 10. 11 жашай турган жер. Ооба. Азыр 10 төмен эле бүтүп калат го сорун. Калганы калып кете берип атат. Калганынан машина бар. Эсен аман. Болду, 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 болду. Эртең ошол жерде кыйкырып турабыз, ошол жерге мындай болду, андай болду. Эми немеңизди калган менден неме жардам дейт. Ооба. Туура. Азыр ушу тынч өткөрүп, таза кылып. Сен хам Жапар балдарың аксакал болуп калды. Бакажылар Кочон Палбандын ага инилери ошол айдын. Сүйүнбай абанын баласынын үйүндө экен. Ажабанын жоралары, палбандар. Ассаламу алейкум, Улан ага. Ассаламу алейкум. Кире беребиз. Талай ака, кандайсыз, жакшысызбы? Сизби? Салам. Мыймандар жайлаштырып алдың белесиңер? Ha, жайлаштырдым. Ha, жакшы, жайлаштырып алсаң, кудай кааласа. Күн жакшы туруп берди. Мага душман көп азыр. Ошо сурап алып коерун андан. Эми мынашычы алыгы неме кылат? Актер неме кылат деген ырдаптыр. Сен ошону билесиңби? Көлдө суудуну алтын ыргытып турат. Жаш бала дагы. Мына анча жоралар. Мына ат жораларда мына пул берипсиз да. Кандай тойлорду бердиң ака? Болмосун, өмүрүңүз узун, өлүшүңүз жайып, кетпес дөөлөт, кең пейилдүү инсан болуп жүрөт. Биздики мына берки. Минип ушул бойлоп жүрүң. Азыр жазып коёбуз. Сатар ака, болду, бүттү эми. Экзамен өттү. Анан эки ат бар. 11 төө бар. Атай бар. Мен өзүмдү сайганым көлөмүн дагы неме көрсөтүп билбейм. Анан 1 сом менен жок. 1 пакеттин алып. На. Оң чөнтөккө салып кое берем. 9 жага бөлүп. О, чучук дейм. Тапангира кайтып калат экен. Жерде палван бар го. Качан бар, качан бар, эт алып койду. Алдык, алдык. Эме ал андан несе берчүбесиңер, а? Келбеген адамга. Печкасы. Эртеңки тамашаңда жакшы. Бир өмүр жакшы, эл жакшы созула турган тамашалар. Эртең тамашага баардыгыңар эртең 11лерде гана кудай кааласа. Кудай кааласа. Бирок алып алдык, Мухтар экөөбүз барабыз. Түшмөй, мен айтайын, неме жардам менен калган. Ал дагы бирөө неме жардам. Ар жанагындай неме кылып, сүрөп алып келип эле мына деп эсептебестен, жөө барсак уже сорун жок болот. Ал жөө барат үстүнө. Түшсө жок болот, ал неме берилмей жок. Реза болбосо өрө кылышат, бөлүп берем. Же болбосо алгында бир немеге шарт апарып тапшырып берем. Аллаху акбар деп. Ушу бөлгөнүңүз жагып атат. Анан мен сүйлөп жүрбөмүн, угуп. Бөлгөнүңүз. Ой, ой, ой. Сүйлөп жүрүп өзү бар жокту таза болуп атат. Тыйла бир 80%. Өзгөрүү бар, өзгөрүү бар, туура. Не жылыш бар да, анан сиз өзөр мынандай кылып тыныч алып патканып жүрүп бердим деген сөз болуп калат. Кабыстан өзү Неме? Сөз салган болсо чокуга салат. Берген болсо силер режиссер берип кошкор экен. Жок, кичине бөлүп Менен бериң. саласың. Суу кылып. Мисалы. Эки жигулин бөлүп. Коюң деген Бир оңой. эки төөнү. Таза кылат. Бир эки төө, бир эки жигулини бөлүп бериң. Сарага, сизге немеде Калганын сая бер. бербейм өзү. Ошо балдары сөгүп, тербе кийинки энеңизге сен аягыңа мындай болуп кетет. Баланы бештиге билдим мен. Мынаны мен бештиге десең ошон соң адам таап кетет. Коюп бер дегенде торпокду эки сымдан алып, калегер менен чыркыратып барып көтөрүп салып берет болчу. Болбогондо пайтама королот эле. Азыр андай болбойт атта. Уйтуудургандай эле тээк менен салтырып кармап алып, үстүнөн чыгарып. Бирөөнү коркутуп урмай болот, сонун да бирөө. Эми мисалы үчүн сыйламай боло турган болсо, казак айтат. Жөн эле сыйлап бирден тай берип койдук экен да. Эч бала кылдырбайт, ашыртпайт. Бирок быйылкы жыл жакшы. Жакшы өмүрүм берсин. Мына ушу бала силер. Ким билип Мунун бир агасы бар эле, Адил ака эле. Адил. Адил ака деген раматылык жакшы адам болгон, Өзбекстан булакча өсөр менен мына канча жылдан бери бирге жүрөбүз. Бир көк аты болор эле, билесиңер. Мына азыр айтты го, сен мен мейманды урмат кылат эле деп. Ушу мага түшүп берип, мен бир кой алып кеткем. Эми өсөрдүн бүгүн кылып аткан иштери бир эле Кыргызстанга эмес, бүтүн Орто Азияга тааныла турган иш кылып атасың. Мына биз жорулардын ичинде дагы эң урматтуу ажыбызсың. Аттын жакшысы миндиң, тондун жакшысын кийдиң дегендей. Мына Алла берген экен байлыгың өзүңө ылайык насип кылсын. Эртеңки берип аткан улактарың дагы ушу Өзбекстандан, Казакстандан, Тажикстан, мына дагы бир Сыр дарыябы каяка келе атат деп. Кашкадария. Кашкадариядан. Мына ушундай канатың чозулган жакшы инсансың. Мындан кийинки балдарың дагы өзүңө тарткан, эл сыйлаган, эл кадырлаган инсан болуп чыгасың. Ушу берип аткан ихсандарың кабыл болсун, тойлоруң насип кылсын. Кандай Алладан кандай жакшы тилек кылып аткан болсоң, телектериңи Алла кабыл Амин. Менен бар, сен бир эки ооз сүйлө. Күчтүү болот. Ушунча жакшы ниет менен бересиң. Эте өтө тамашаңыз тынч болсун. Кылган ихсандарыңыз али атаңызга, апаңызга биздин тынч аман, ушу тамаша жакшыларга элдер тынч аман таркасын, ишиңизге ийгилик болсун, бачаңызга тынч болуп тилегим, асаңыз дедим, ойноп күлүп жүрөм. Мукашо, сиз Мукашо ажы, сүйлөп. Атабызына Кудай кылып ушул жерде конокто мейман болуп, Өсөр ажынын эртеңки тамашасы тынч өссүн, ушу тилеген ой максатына жетсин, ушу балдарынын, кыздарынын убайын, урматын көрүп, бир туугандарын, эли журту менен бир болуп, дайым ушу ойноп жүрүштү Алла өзү насип кылсын. Амин. Мен бир эки сөз кошуп. Палбан, сен. Тынч эле. Эсен жылы мына ажака эми чоң тамаша кылып атасыз. Мына Бекбай акам айтты, мына ажар айтты. Мен ажака менен ушул Өзбекстанда таанышканмын илгери. Ушу көкөттү жаңы алган бушты маал экен. Ушуну сарайда чыгарып алты кой калдым деп, ушул жерде бизге мингизип, коронун ичинде. Ошол жерде таанышып, чай ичип келдик. Ошондон бери ака ушу ака ука бир тууганбыз. 80 канчанчы жылдары эле да. Ушул жерде. Сайыз мал. Ооба, күчтүү мал болчу. Ушул жерге ушинтип анан келип, мына көк аттап келди. Мен көк атты эки жолу ишке миндим. Бирин ушул жерде, ушу барктын тоюнда. Бирин ушу Бекбай акам той берген, ошол жерде укасы бар экен. Неме кылып, кийин мас болуп ыйлап, энеңизге мен апам эмне Бекбайды айтып деп. Анан сиз менен ушу сиз менен ака ука жүрөбүз, мына жакшы тамаша кылып атасыз, аш берип атасыз. Кылган садаралар кабыл болсун. Ушул келгендердин баары ушу ойноп күлүп кетсин үйлөрүнө. Берген соодада элдерге кабыл болсун. Кудай жакшы наттар бере бериң, мындай тойлорду бериңиз. Бекбай айткандай, мына Кудай шүгүр. Дүйнөсө дүйнө, ден соолук ден соолук, аксакал аксакалдык, ажыз ажыздык, баары касиеттер бар. Кудай кааласа, өмүрүңүз узун болсун. Тойлорду бериң, ака. Омин. Кудай аманчылык болсун, жакшы наттар болсун. Дагы кошумчалап коеюн, мына ушул тойду көрөмүн деп үмүт кылып, өсөрдү күүлөп жүргөн мына Эргеш досубузга насип кылбады. Насип кылбады. Өсөр дайыма айтып калат эле, ушу өзүм теңдүү палбандардан чыгарың, Эргеш, чыгар. Эңишем дейт эле. Акыйкатта мындан 70ке чыккыча кайтпады. Кудай кааласа, мындан кийин да ошондой даражада жүрө бериң. Ошо Эргеш наркы дүйнө чындык болсо, Эргеш дарбагы дагы көрүп турган болсо, ыраазы болсун. Өтө сыйлуу, биз сыйлаган, ушу жоролор сыйлаган адам эле. Жакшы адам. Эл адам эле да. Ооба, башталганына эми 30-40 жыл болуп калса керек. Драматург Пусурман Кулажы баштап. Ашып кетти. Мына жаман болгон жокпуз. Бири бирибиздин урмат сыйыбыз ордунда сүрөчү. Эч жамандык көрбөң. Дайым жакшылык. 25 аксакал адамга барып кайтты да, мисалы. 25 адамга. Бирөө мактанып калды. Мен бирөөнү ака деп улак чаап элекмин деп. Анан ажака айтты. Эсиген чыгып калды, о, бир жерде ака дегенсиң десе, а, ошол күлдүргөн экен эми. Ажака ошондой эле ака дедирип жүрөт. Болуптур эми, жакшы мейман болуп, камчылык болсо эми эме сурайбыз. Эртең тамашага чыгабыз эми. Кудай эле. Болуптур. Бекбай ака, мен барган үйүңүзгө деп коесуз. Ооба. Сүйүнбай Сүйүнбай балдарына мен о киши менен бирге гап калдым. Жоролек, ооба, жоролек ажап. Булардын тагасы менен мен досмун, кудайлашкан турат. Ошол үчүн шерге бердим мен. Силер неме кылышып, Сүйүнбай ажыны берип, дагы балдары сыйынып кетсин деп. Арбак ыраазы болсун, ушу балдары өмүрлүү болгула, ырыскылуу болгула, тапканын баардыгы берекелүү болсун. Эң негизи ынтымак болгула. Ынтымагы бар үй бүлөгө ал ырыскыны көбүрөөк берем деген. Ынтымак болсоңор, ырыстуу үй бүлө болосуңар. Эми ажеке бир Куран окуп коеюн. Деген бала. Эч жалым жок. Мына дастархан. Мына чай. 200 болбой жөн сүйлөп. Оокатпы? Күчтүү Жакшы болуш керек. Жакшы өткөзүп алып, жакшы тынч аман өткөзүп, тынч болсун. Soru. İnamlar koysan ага буга зорлук турат. Эртең Кудай кааласа улак эми, улак келип тамаша кылып кеткиле эле нерсемче. Ажабам үйүндө Абилас ноокаттык Абилас палбан анан өзбекстандыктар кечигип келгендер экен, азыр келдик ушул жерге. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Саламат. Nima oldu? Жакын адам беле, тажи? Ооба, жакын кудабыз эле. Анан эч чыга албай тормуздагы тең. Жакшысызбы? Кандай? Кеч жөнөсүң да? Кеч келип калдым, меймандар кеч жөнөп калдым. Бияк. Немеден Ютубтан көрдүм сени. Искендердин ээси. Искандердин ээси. Бул Өсөр ажы менен мен мындан 40 жылда эмди Өсөр ажы Эргеш палбан бияктын көк атын чабып бизде кош өгүз койгон да ушул немеде. Ноокатта Салиева деген жерде. Анан ошондо Эргеш палбан ушул аты менен кош өгүзгө айдап 400 адам тоскон да. Эми ушуга мен күбамын да. Эми олордун күчтүүсү дагы мен эле, мен минген атым күчтүү эле. Тоса билаз дейт да, тоса билаз. Ушу жетемин, тосомун. Анан мен жеткенде баягыдай басып кайсып. Басып айдаганымда моюн берген эмес бияктын аты. Басып айдаганым. Жана күчтүү атым. Сүрүп апарып, аттардын ичинде ушу кандай десем, баягы сел келгенде мындай сел жарып кете берет го. Ушундай эле барып тап этип ташаган. Ноокаттын бир 400 аты эч барган да. Бербешке аракет кылышкан. Ну, атка, аттын күчүнө кандаш керек да. Мына жер болду. Жер болду. Ошондон бери акылкабыз да. Эргеш палбан деген өтүп кетти. Киши ошо киши чапкан да. Өткөндө тажасында сөз сүйлөдүңүз го сиз, а? Эргеш палбан, ооба? Ооба. Ооба, келип сөз. Тажасы насип кылып. Кимден келип калып. Мен күттүм. Азыр кетти азыр бар айтам. Калк адам көп экен. Мага сөз берип калды. Азыр балам кетти туруп. Кудай сөз берип, жакшы сөзү менен балам кетип барат да, туруп турар азыр кетти. Көпчүлүктүн сүрү асманга чыгарып ылдыйга түшүрүлөт да экен. Ошо көпчүлүктүн астында мага кичине сөз берди. Эптеп кичине сөзүм тагы неме айтып калдым. Мен акам жакшы адам эле. Илгерки учур болгондо падышанын аскер башчысы болсо керек эле. Эми палбандардан бир өзгөчөлөнгөн митаран айырмачылыктары көп эле деп кишилерге ошондой жакшы жактарын айттым. Арты жакшы болсун деп каалайттым. Ушундай. Досуңуз дагы өтүп кетти. Досум өтүп кетти. Досум ушуну ачты, качан береді, былтыр бермеген эле. Былтыр баягы пандемия деп ооба мамлекетке карап туруп, быйыл карасак кичине тынччылык болуп бир өткөрбөйүн деп. Ушу бир укасынын ашыны өткөргөн күнү катмысында турду, эртесиге чыга албай ошол кетип калды. Эми ушундай панда ушундай экенбиз да, жаңы бияк айткандай, бул дүйнөдө сурашып, сиздин биздин эле немебиз калат. Түшүп калат. Анан эми ушул кишини, Эргеш аканын эми жакшылык, палбанчылыгын мен көп көрдүм, аттарын көрүп калдым. Анан ооруп атат дегенде бирге жүргөн палбандарды айттым, бир күн барып сурап келели десем, болуптур, болуптур деди. Ушу менен баягы тиричилик өйдө ылдый алаксыз жүрө бердик. Мына өтүп кетти. Эми өтүп кеткенден кийин баягы сөз да эми. Алиги тиригинде сурашып койгон эмне жетет? Азыр келбейсиңби? Өз сурап койсоңуз адам тирилгендей болот го. Туурубу? Немелерин тарта элексиңби? Тарта элек болсоң кел, мына атсаң жерде барат. Мына менин үйүмдө. Мейманды узаткысаңыз төрүндө отурасыз дейт. Мейманды узатты. Кой. Болуп калды берди кула. Оразанын атасы. Мына абиси бар эди, сизден ot olib ketadi, abi. Abi бар, ha. Bizde toy sherigini shu olganmi? Shukur aka degan. Берги алган, эсен кайда алган. Мен оларга бир эки үч ат алып бердим. Довериеге кирип калдым да. Эсер деген ат чыккан. Шуну атты мен алгам. Көп ат эди. Муну Жаркын дегенге берген. Бердиз. Жаркын барып 14 машинага салды, чапты, бир путуда сизден эмеси бар эди. Думи окиди, думи. Ошол көк атты 60 миңге алып, бир базар ат пайдасын берейин дегенде бергенмин. Кийин дагы берди курган. Зор ат эле. Только колго караган ат эле да. Елегеден. Андан кийин атын алып бердим. Тор ат. Кимге? Ушу аби келди, бир депутат экен, атты түшүнбөгөн эле бир бала экен. Ошолор тетин көтөр деди, ошо тор ат. Эшиткен болсоңор керек, ошону эле мактап, ошо тор атты зор ат эле, өгүз майын чоң ат эле. O'zgandek, Ha? O'zgan. Өзгөндөн алганбыз. 15 миң, 14 Tilla миң. chopgan ekan. Ali ota u ot deydi. Tilla chopib yurdi, tilla. Bitta oyog'i oqsardi. Bir oyog'ini minganda ayaganga o'xshab yurardi. Ayb topganligi bildirmasdi. Uni siz Turkistonlik Rahim deputatga olib berdingiz. Rahimga, ha, o yaxshi degan. Ол разборкага түштү, мен жерде разборкадан анан кутултуруп берген булар мени. U otni qaytaradigan bo'ladi. Ya ular bari nima bizni Shu bilan keldim. Mari menga mindirib qo'ydi, yozdimi qalin to'ra. To'g'rimi? Yozdimi qalin. Mening yurdim, ot semiz ekan. Ot yaxshi ot ekan, bir oyog'ini ayayapti. Ot zo'r ekan. Keyin Ma'ruf shunda Abushdan 5 qashqa otni olgan ekan. Qadimgi qari 5 qashqa. Manga 5 qashqani mendan ani bir yoq ko'zi Mirzoymi? Mirzo olib kelib to'rponi oshirdi, bir haydadi. Shu bilan Mirzani uyida mehmon bo'lib qaytdi. Toshkanboy degan to'y qildi Qozog'istonda. Shuni to'yida deputat shu otni olib bordi. Shu to'yda yo'l 2 yo'l soldi Tilla degan polvon. Tilla, ha, cho'ng Tilla. Men shu yerda ko'rdim. 17 yaşında. Ha? 19, 19 yaşında. Деген буяга. Сиздин атыңыз, конок? Murodjon. Muratjon. Qayerdan, O'zbekistondan? Farg'ona. Farg'ona vazi. Davron aka. Davron aka. Toshkentdan. Чай. Siz oqsoqol. Tahir Toshkent. Ava siz. Toshkent. Ava siz. Toshkentdan To'ra. Aha, To'ra. Мына Ташкент, Өзбекстандан келген эртеңки улакка келген коноктор, Өсөр агам коноктору. Hadiyani o'zi kerak. Hadiya tilla. Биринчи Бишкектен барганда ал 5000 долларга. Shu odam biladi. Bir жактан алып келген. Алып келгенден кийин кичине нары бери кылып туруп эле ошо бир булакта бир эле чабылды булак. Ошол сатылды дешти. 147 миңге сатылды деп уктум. Мен ол баанын үстүндө болгон. Ошо сиздер алып. Нар силер алып. Силерге ошо. Силерге аталган. Жегилеп неме? Абилаз аба, сиз Искендерди алып келбедиңизби улакка эртеңкиге? Искендер Суелек. А, Суелекпи? Бизде ушу Курак улабыздагы har bir жаамайынча. Abu shu qora oti zo'rmidi, 5 qashqa zo'rmi? 5 qashqa zo'r. Кошелекти билесиз, кошелек Бизге куда болот. Ошол катта улак бергенде Ош Жалал-Абад мен деген аттын баары ошо дарыяда түзгө берсе дебелеп кетет дагы машинаны. Бир катта сайдын ичине берип. Дарыя аттагызат, али кичинерээк аттагызат да. Шундан кийин мен миндим ошого. Qora otni. Жок, 5 qashqa. 5 кашканы энди көпчүлүк менен да ага менен анан ошо тааныштар Абылазга чыксын деп эптеп эле 2-3 адам бир нерсе анан мага чыгарып чодайын десем биягын тосуп столбовой жардын ичинде биягында дарыя турат. Ушу дарыяга кирип кетсем кутулуп кетем, дарыяда ат агызат. Эми атка ишендим дагы баягы дарыяга 1,5 метр бийиктен ха дедим. Дарыянын ичи канча чукурлугу белгисиз да. Дарыя секирип түшкөндө ушу эгерге келди да суу. Жаныбар мына жакта төнүсү бар өткөн. Өткөндөн кийин оозду кое бердим, бир ат илешкенде. Ушу ондой жүгүргөн ат ошол жерде 1000 ат болсо, 1000дадан бир ат жүгүргөн жок ушул. Айландырып алып барып анан ташадым. Мен ташаган жерде көтөрүлгөн жок. Мага сорун беришти, жакшы эле беришти. Бирок ошол 31-10 экен эле да. Кырамчылык кылышып, мага бербей, оны али көпчүлүккө сатып берди. Жата берди торпок ошол жерде. Алиги бир бай мага бергиле, силерге пул берейин десе, алигидай неме көп да, могу жерден келгендер кичине пул алып кеткени жакшы да. Анан 1,5 миң долларга Волганы сатып отурдум. Элге бөлүп берип, Волганы бирөө 1,5 миң долларга алып алды. А ошол Волганы ошондо ушул ташаган эле, Мазда 31де ушул беш качка ташаган эле. Кийин ошо кошелек деген угуп алып, ушул ноокатты карларга бербей элеңер. Мен силерге дагы берет элем 31ди. Эмне мындай кыласыңар? Эми ошол эми ояк буяка чыкпаган адамдардын кылган иши болгон да. Далеге чыккан адам болсо, иш кылмайсың. Эми Ушу кишинин коногу Аблязов палбан азыр алып кетет. Албай кой, эгизде турган ат баягы жерден өтүп кеткен да адамдар келген. Менин аркаман түшкөн аттар алып кетти. Аттын зору да. Аттын зору. Ат зору да. Ат зор, зорду зор деш керек да, зорду зор деш керек. Көзү зору да. Чакырып, той берип, улак берип атсың. Мына Мамат айтып кетти, жети областтан келиптир адамдар. Буягы Тажикстан, Казакстандан келиптир. Өзбекстан. Ушу тойлоруң той уланып, жакшы, тынч өтсүн экен. Ааламга таанылып, ааламды чакырыпсың. Эртең эми ушу тамашаңды көрүп, биз да ойноп күлүп кетелик. Мына отурат Момун деген баланын үйүнө мала берген экенсиң. Мына конокту көрүп отурасың, дасторконун. Бул дасторконду кудагайам салбайт бизде. Кудадан ашырып берди бул бала. Биз жүдө ыраазычылык менен отурабыз. Ошол үчүн жан саачылык, кадыржамчылык берсин баардыгыбызга. Башыңа барака, башыңа дөөлөт келе берсин. Амин. Палбан ака, сүйлө. Мама, сүйлө. Ушу атаңа ашын берип атыпсың, ушул ашын насип кылсын. Элден алган батаң өзүңө кабыл болсун, атаңа тийсин, ар дайым тынччылык ата кылсын, дасторконуңа нан толсун, башыңа бакыт консун, бала чакаң менен тынч бол, өмүрүң узун болсун, өрөчүң жайык болсун, келечегиң кең болсун. Алганың менен тең ары, тең кары. Момун бала, сен өмүрүң узун, өрүшүң жайык, бала чакалуу бол. Ар дайым тойдон өктү болбогула. Ар дайым тынччылык ата. Кетипсиз. Мына эртең улагыңыз дагы тынч. Сөгүшпөй, урушпай, үзөңгө салбай, жипке байлабай, тынч өтүшүн биз тилектешпиз ошого. Амин. Ооба. О, мен сиздин дагы үйүңүзгө пайыз, барака берсин кудайым. Тапкандарыңызга кудайым баракасын берсин. Баш бергенге баш берип, 120 жаш берип, не тилеген ой максатыңыз болсо, ишке алсын. Эртеге боло турган улагыңыз тынч аман өтүп кеткен болсун. Жамы келген мыймандар үйлөрүнө тынч аман жеткен күндөр насип эткен болсун. Мына ошо сен сор, мына бөлүп алган. Сорун экен. Азака. Улай бериңиз. Азыр ушул Алладан тилеп, ушу катмы Куран окутуп, атаңызга Куран окутуп, ушул бүгүнкү алынган бата дуалардын баардыгы ушу кабыл болсун сизге. Бала чакаңыз менен тынч болуң. Эртеңки өтчү тамаша ушул жогорку деңгээлде болсун. Эч кандай кырсыксыз, жакшы келген меймандардын баардыгы ыраазы болуп кетсин. Мына коногубузда отурабыз. Момуш ака, сизге дагы рахмат. Ушул ашың кор болсо, башың кор болбойт дейт. Дасторконуңуз ар дайым ушу жакшылыкка жайылсын. Үйүңүздө дайым ушундай аксакалдар, дос туугандар, бала чакаңызга ушу дасторкондоруңуз жайыла берсин, тынч болсун. Эртеңки тамаша ушу тынч Баштабыз эми. Жакшы. Я бата берген, биз чыгып. Омин, сен аман тынч өтүп кетсин ушу тамаша менен. Бардык каалоо тилектер кабыл болсун. Бейбитчиңиз менен тең карыбыз. Ооба. Куран окуп коелу эми. Кандай окуп? Мына келди. Кел, кел, кел. Ассалому алейкум. Кел. Кел, кел. Жок, отура бер. Отур, отур, отур. Я атамды коясың, отурасың. Салам. Отур, отур, отур. Менен өтөрсүң. Жок, турабыз. Дагы бир жерге барып, конок кыдырып жүрөбүз. Биз Отурасың. Жок. O'sha rahmat uka. Chaldan ber o'rnatirsin. O'sha kampirni o'kin qo'sharib, qo'sha qarib, nevara chevarlarga ham osh berib, to'y berib, o'shalarning to'yini nima qildim. Ko'rgin, Allohu akbar. Haloti yaxshi jerga bersin. Men bundan suylashib o'tiraman ertadan beri. Көк аттын, күрөң аттын уруктарын таап Анан Көк аттын уруктарын сүйлөшүп атабыз. Шунда бар тукумда. Бар экен. Күрөң аттын небере чебере куурасына экен. Мактоо да. Ооба. Палван өзү янында. Палван. Эме? Карим. О. Абам азыр деле билинип турат. Азыр ушунча жаш маалында укмуш болсо керек. Бул жерде палвандан любойунан сурай бересиң, эске. Өсөр абам көп айтат. Сорун. Сиз соорундукубу? Сорун, ha, сорун. Эртең улакка каласызбы, табылдыбы, палван аба? Тамаша кылабыз. Гани сага пайда. Пресс эч болду өзү. Болсун. Өмүрүң узун болсун. Алла ушу келин экөөңө узун жаш, кылым карткан жаштан берсин. Аллаху акбар. Болуптур эми, жакшы эс алыңыздар, а? Мына жакшылап бага береми. Болду, болду. Кайларда катташайлы? Болуптур эми, силер Майли. жакшылап сүйлөшүп, жакшы эс алгылар. Болуп. Болуптур, азиз, болуптур, рахмат, рахмат. Жакшы сен ам багыштан кара жок. Сурхандария. Сурхандария. Кел, киресиң. Эшикти. Тааныштырабыз. Biz katta kino boshladik, birinchi Ошо сөздөрдөн tinchlik, omonchilik bersin, baraka fayz bersin. Shu berib atgan otangizga berib atgan osh aka Allohning dargohida ertaga ulangiz chiroyli bo'lib aka elga, yurtga joqqan, bayramay yo'q, urush janjalsiz tinch o'tsin aka. Eldan yaxshi duo oling aka. Молодец aka, shunchalik osh berib to'y berish bu o'ng'ay ish emas. O dunyo bu dunyo kam bo'lgan aka. Hojiboy, solingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Choydan qo'y. Charchamadingmi? Choydan nima? Olib keldingmi? Olib kel. Qora qo'yni go'shtini yegan chuchuk to'lamas aka. Charchab qoldingmi deydi. Qayerga bordingiz, bu yoqqa ayting. Surxondaryo qayerga bordingiz aka? Surxondaryoni Sarasiya uzun, Sarasiya uzun, Dinov, Sho'rchi, Babataq degan yer bor ekan. Baysun. Boshlanishi Surxondaryo Baysun. Baysundan kiraverganda mana tushib keldi. Boshlanishi Surxondaryo Baysun. Kiraverganda Baysunda bir yerda bir tol bor ekan, o'sha yerga borib biroz non tijadik. Sarasiyani yurdim o'sha. Mashina minib oldim. Qirg'izni tosmay degan o'sha. Tiymay degan. O'zimizlar haydab yurdik-da. Hech qo'y to'ra keladi. Sinovdan o'zidan bo'lasiz. Men Boysun omoxona deb eshitganmisiz? Suv chiqqan yer ekan, dars. Omoxona suv chiqqan. Boysunda mana nega tushadi ekan? Ana yengaganda kirilishi shahar. Tushib bu yoqqa burilgan yerga. Yo'l ustida suv ko'rdingizmi? Bakalashgan, uyilgan suvlar. O'sha omoxonaning suvi. O'sha qishloqqa tug'ilganman o'sha yerda. Suvni hozir men Termizda yashayman. Yomon issiq yer ekan o'sha yer. Эми-чи? Маман ооба, конокторду тааныштырбайсызбы? Берген. Тоюңуз, ашыңыз Алланын даргайында кабыл болсун. Мына буягы Артык палван деген Андижандан келген палван. Мына аксакалыбыз, эми азыр колунан эч бала келбей эле калды. Буягы эми мына Атыңыз ким? Шахбаз. Шаберди палван, Шаберди. Шаберди палван Сурхандариядан келиптир. Ошо ажаканын ашын угуп, рекламасын угуп, бир көрүп кетейин деп келиптир. Мына жанында Абдрахым деген Андижандын палваны, жанында Бактыяр палван турат, анан Нишан палван турат, Ыктыяр палван турат. Буякта мына атайы Алайдан Жаңкалай кеткен Карим палван келиптир, ажака. Башкача айтып аттыңыз. Жок. Алайдын ажака. Алайдын алп палваны мына Жапар деген палван. Ошо Алайдан ат кеткен. Өзүмдүн досум Инан палван турат. Hali toyga tashlagan bir nima. Kardan Акыл палваныбыз болсо эми чыгып келатат. Аны көп палвандар онча тааныбайт. Берген аштарыңыз, ака, Алланын дарыгында кабыл кылсын. Ака, о дүйнө, бу дүйнө кам болбоң. Мына узактан келген палвандар келген кадамыңарга ыраазы болгула, эртең көргүлө. Жакшы, тынч өссүн. Рахмат. Амин. Амин. Сүйлөп койбойсузбу? Жок, жок. Сүйлөй, сүйлөй. Амин. Эртең улакта жакшы өссүн, тынч өссүн, эл ыраазы болуп кетсин, ажакем ыраазы болсун. Мынакей, эртеңки улакка аттар келди, Оштун аттары. Аябай эле көп аттар келди. Конок болгондор көп, жетише албадым чындапчы. Бир 5-6 араң барып калдым. Мынакей, достор, Оштун аттары келе жатат. Бастыра бериңиз, бастыра бериңиз ошо ичкериге.